Сиз 19 жашыңызда, келинчегиңиз 18 жаш кезиңиздерде үйлөнгөнсүздөр негизи. Жок, мен 18, жок, мен 19, ал 20да, менден бир жаш чоң. Ошол учурду айтып берсеңиз. Негизи алты балабыз бар деп айтып калбадыбы ортодо. Алты балаңыздар тең өзүңүздүкү, өзүңүздүн каныңыздан жаралганбы? Ошол нерсени тактай кетели да. Ооба, эми жаш кезекте жоолукчан татынакай деп эле, баягы тоок сүйүү сыяктуу эле үйлөнүп калганмын. Анан бир аз өтпөй эле характерибиз келишпей, анан ошо боюнда да болуп калып, эмне кылаарымды билбей, ошентип жашап, жашабай, ушинтип 15 жыл ушундай бизде мындай дайыма жашаган жокпуз да. Жашап жашабай, бирок алты бала тең өзүңүздүн каныңыздан жаралган. Демек, жашаптырсыздар да анда, алты бала. Ооба, баягы таарынып кетип калат, болду, мен сени, мен жашабайм, мен сени, болду дейт. Кайра кечирим сурап, сүйөт экенмин деп келет, макул, кайра кетет, кайра келет, ушундай жашоо. Негизи жалпы канча балаңыз бар? Жалпы 17 балам бар. 17 бала тең сиздин каныңыздан жаралган балдарбы? Менин бала чакам. Сиздин каныңыздан жаралган балдар. Ошондой эле, иншалла, буюрса.